Карапайым элге эле закон дагы эле иштеген өкүндүрөт, акчалуулардын заманы. Үйдү салдык, жашадык. Жашагандан кийин булар болсо кызыл китеп чыгарат. Анан мына могу жерде мынтип оокаттарды сатат. Кызыл китеби болгон решениясы 23-жылы июнда чыккан. Президентибиз, сиз ушу Ак Ордого өзүңүз келип көзөмөл салып бербесеңиз, биякта ызы чуу көп, кан төгүүлөр көп болот. Кечээ баш калаага караштуу Ак Ордо 3 конушунун жашоочусу үйүн бузууга келген сот аткаруучулардын алдында өз өмүрүнө кол салган. Бул тууралуу активист Мирбек Осмонов Facebook баракчасына жеринен тартылган тасманы жарыялап, алар буга чейин номер 498 контурундагы төрт үйгө байланыштуу иш учурда административдик сотто каралып жатканын, ошол себептүү бузуу иштерин токтотуп турууну өтүнүшкөнү айтылган билдирүүсүн жазган. 21-апрель, Ак Ордо 3 конушунда сот аткаруучулар, генеральный прокуратуранын алдындагы сот кызматкерлери мына бул үйдү, төрт үйдү бузууга келди. Колундагы 8 айлык ымыркайы жана башка жаш балдары менен көчөдө калдык деген беш баланын энеси Амангүл Кожоналиева кечээ сот аткаруучулар үйүн бузууга келгенде каршылык көрсөтүп, өз өмүрүнө кол салууга мажбур болгон жарандын жубайы. Алардын башка барар жери, түнөгөнгө жайы жоктугунан улам мына ушинтип оокат ашы менен эшикте калышкан. Аз аздан жылдап жыйнаган акчасына 2019-жылы ушул 4 сотук жерди Динара Аманжанова аттуу айымдан сатып алышып, 2023-жылы бир бөлмөлүү ушул турагын тургузуп жашап келе жаткан. Андан кийин Рустам Назаралиев деген жаран чыгып, бул жер аныкы экенин айтып, сот иштери башталган. Булардын азыр незаконный кылып, мыйзамсыз иштерди кылып атканы айдан ачык билинип атат. Азыркы күндө закон боюнча бир кишиге бир эле жер берилет, а булар элде, башка элдер өзүнүн жеринде, үйүндө туруп, бир кишиге бир китепти чыгара албай чуркап жүрүшөт, а булар ошону да эске албастан, мыйзамсыз жол менен бир кишиге төрт тамдын ордун, 16 сотукту өздөрүнө китеп чыгарып келип алды. Биз жашап аткан күндө дагы тамыбыз турат. Буга чейин сот иштери жүрүп келген, улам жылдырылган. Ошого карабастан акыркы деле соттон чечим чыккан, снос деген. Бирок ошентсе дагы бизге тергөөчү иш козгогон, алардын үстүнөн сот токтотулуп турсун деген кагаз деле келген. Ошолорду да баардыгын көргөзүп турсак дагы, ушул иш болду. Төрт баланы, беш баланын ыйына чырына карабай, карапайым элге эле закон дагы эле иштеген өкүндүрөт, акчалуулардын заманы, дагы эле ошол нерсе болуп турат. Ошону эске алып, баардык соттордун туура эмес кылган иштерин эске алып, жогорку жакты карап, баардык мыйзамсыз иштерди эске алып, ушуну акыйкаттык менен дагы деле үмүт кылабыз. Мына бузуп койду, эч нерсеси жок калды, түндө балдарыбыз менен эшикте калдык. Оңунан чечип берсин деп, биринчиден, Аллага таянып, экинчиден, Садыр Жапаров ушул ишибизге себепкер болуп, акыйкаттык менен бизге чечип берүүнү суранам. Үнүм жетсин деп дагы бир жолу өтүнөм. Эме келет, Назаралиев Рустамы келип, биздин тынчыбызды алат, коркутуп үркүтөт, ушундай нерселерди кылып келишти. Соттор иштери жүрүп, жылдырылып атса да, ушул нерселер болуп келген. Биз болсо Аманжанова Динарадан акчабызга сатып алганбыз. Ал киши деле бизди талаага таштаган жок, ошо ушуга чейин чуркап эле жүрөт, ишибизди алга жылдырайын, силерге да оңунан чечип берейин деп эле чуркап эле жүрөт. Бирок ошого карабастан ушундай нерсе болду. Үйү бузулуу алдында турган бул жарандар жалгыз эмес. Аларга жанаша жашаган бул жаш үй бүлө ээлери да башкалар сыяктуу миграциялап жүрүп, тапкан каражатына ушул жерди сатып алышкан. Эч кандай мыйзамсыз басып албаганын айтышып, учурда эки бөлмөсүн бүтөрүп жашап келе жатышкан. Алар да кезинде бул үлүшүнө көк китеп алышып, кызыл китеп алуу аракетинде эле жүрүшкөн. Сокулуктун госрегистрине барып, көк китеп менен китепке тапшырдык. Тапшырсак, биздики өттү, өтүп кетти, список чыгып келди, списоктун баардыгы бар, просто папка толуп азыр келбей атат да. Кетти. Анда бул жерден сүйлөшүп келгенде Кут болсун деген аке бар. Кут болсун деген акенин жери ушул жер болгон, ушул жер болгон. Алар ошентип сатып алгандан кийин биздин кызыл китеп чыгат деп список чыгып келди, жүрдүк, иште үйдү салдык, жашадык. Жашагандан кийин булар болсо кызыл китеп чыгарып келди. Примерно бир жылдан кийин кызыл китеп чыгарып келди. Кызыл китеп чыгарып, меники дейт. Жашагандан кийин кантип чыгарасың? Тиякта сенин документиң менен фамилияң чыгып атса, госрегистрге барып тапшырсаң, бул жерде незаконный болуп калды да. Незаконныйдын бир фактысы, мону тартсаңыздар, бир фактысы бул Кут болсун деген аке бар. Кут болсун деген аке бул жерде показания берип атат тергөөчүгө барып: мен эч кандай Назаралиевтерди тааныбайм, алар менен келишимим жок деп. Келишимим жок. Бул жерден Аманжанова Динарага эмеде документ түрүндө саткам деп показания берип атат. А бул жер болсо вообще эле тиги Назарбаевдердин жеринин чекесинде болуп атат. 2024 пайда болду. 2023 биз салып кирдик, 2024 пайда болду. Биз үйдү 22-жылы салган, салып, уже 23-жылы жашап, эшиктерибизди салып, ошол жерде жашап атканда ушул баланы көрдүм мен. Көргөнү менен бул кызыл китебин чыгарып алып келди. Ага чейин бул кошуналарыман уккам, бул жер адистери келди, жерди текшерип атат, бирок караңгыда текшерип кетишти деп видеолорун көрдүк. Эч кандай эме, бизге эч кандай эме деле кылган эмес, салбагыла, минтпегиле, тигинтпегиле деген эч эме болгон эмес, эскертүү болгон эмес. Эгер ошондой эскертүү болгондо, биз деле токтотмокпуз да, биз деле элбиз, биз деле законду билебиз. Жогорку жакта таанышыбыз жоктугунан улам карапайым калкка гана акыйкатсыз иштеп калган мыйзам деп нааразы болуп чырылдап жаткан жабырлануучулардын, бул жакындарынын учурда баарынын жалгыз гана үмүтүбүз мамлекет башчы Садыр Жапаров да дешет. Ажо келип, бул адилетсиздикти жеринен угуп, алардын жашоо шарты менен таанышып чыкканда, балким, ушундай алешемдиктерге жол бергендер жазага тартылмак деп турушат. Садыр Нуркожоевич, Ак Ордо эли сизге кайрылуу жасап жатабыз. Биз сизден суранат элек, ушундай кашанын баарын чалган Сокулук районунун администрациясынын жер комиссиясынын төрагасыны, ошол мезгилдеги Сокулуктун кадастрыны, ошондой эле архитектуранын башчысыны ушул иш боюнча жоопкерчиликке тартып берүүңүздү суранат элек. Ушул баарына сабак болсун. Бул өтө оор иш болду, өтө көйгөйдү чече турган иш болду. Мен бул жерден Садыр Жапаров Нуркожоевичке өтө мындай эме менен, сураныч менен кайрылат элем: ушундай көйгөйдү, карапайым элдин көйгөйүн чечип бериңиз, ушуну кылдаттык менен карап бериңиз. Көптөн көп суранабыз сизден. Бул баланын деген колдон келет болуп, мына жер талашып аткан бала. Булар 4 сотук жерге канча чуркап, канча сотторго барышты, соттордон ушу документин чыгара албай атышат. А тиги бала болсо 16 сотук жерге ушу төрт үйдүн ордуна эме документ чыгарып алыптыр. Бул деген көрүнүп атат, что бул эме справедливость жок да эч кандай. Ошондуктан ушул Нуркожоевич, Садыр Жапаров, сиздерден көптөн көп суранабыз, ушул эки көйгөйдү чечип бериңиз. Булар келип, бул эчтекеге карабай туруп үйүн талкалады. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, биз ушу Ак Ордо 3 айылындагы тургундардын, анын ичинде ушу эки сноско илинген үй бүлөнүн атынан чыгып атам. Бул үйдө, мисалы, менин күйөө балам менен кызым жашайт. Мына ушул жартысына чейин, жартысын бүтүрүп, ушуда жашап атышкан. Ак эмгеги менен Россиялап жүрүп салган мээнети болчу ушул там. Анан эми бул жерде мунун артында дагы бир беш балалуу бала Руслан дагы ошо мээнети менен, ак эмгеги менен салган үйүн заматта, баягы жылдап топтогон доходдорун мына ушу тамды тургузушса, бир сааттын ичинде талкалап коюшту, айнектерин алышты, сноско илинди деди. Булар болсо 3 жылдап, мисалы, ушул үйгө салынган үйлөрүнө документ ала албай жүрсө, ал алда адам болсо, Рустам болсо, төрт тамга, экөөнө сноско, экөөнө арестке деп туруп, төрт тамга документ алып алыптыр. Мына ошонун негизинде ушул үйлөр, жакшынакай мээнет менен салынган үйлөр, ак мээнет менен салынган, бузулуп атат. Наркы кошунаныкында беш баласы бар, бул менин күйөө баламда эки баласы бар. Кечинде баарын эшикке, буюмдарыбыздын, оокат ашынын бүттүгүн эшикке балдары менен ташытып таштады. Жанында жандоочу бүт милиция органдар жүрдү. Алар ошо Рустамга кол тийбесин деген эме менен аны кайтарып түштү да. Биякта карапайым элди бузуп атса дагы, мына балталап, лом менен өздөрү чыгып алып, шипырларынан бери бузду. Биягы болсо мынакей айнектери, эшиктери бүт алынды. Жакшынакай эки комната болсо дагы, бүтүрүп алып жашап аткан үйүн ушинтип бузду. Кымбаттуу президент, сизден өтүнүч: ушу карапайым болгондо да, ушу жаштарды коргоп, колдоп коюңуз. Мына ушундай көйгөй болуп атат. Урматтуу ажобуз, бизге, ушу биздин өтүнүчүбүзгө бир көңүл буруп коюңуз. Сизден чоң өтүнүч, чоң сураныч, жаштардын келечеги үчүн. Ушул балдардын, баягы кичинекей балдардын ыйын укпайлы деп биз да жаман ушул жерде жүрөбүз 2 күндөн бери. Анан эми бул алты баласы менен тууганга деле батпайбыз да. Анан эмне кылабыз? Бош үйдү кел десең, азыр сүздүрөм дейт. Эки жолу трактор алып келди. Эл деген эл, кечинде элдин баары жумуштан келди да, укмуш болду. Тракторлор кире албай койду, кайра кетти, милициялар деле кетти. Анан эми бул баланын да жанагынтип өзүнүн өзүнө кол салганы деле туура. Азыр байкуштун башында беш алты кредит бар. Мына үчөө үч жолу кредит алып берди, өзүнүн алды, колкусун алды. Эмне кылат? Эптеп жашаш керек да. Эми анысына жашасам, мындай болду. Анан дагы бул бала кыйын экен. Жакшы эле турган, бирок чыдабайт. Эшиктеги күчүгүңдү бирөө уруп койсо, кандай чоруйт. Анан дагы кыйын экен, колуктусу дагы. Айла жок, туруп бердик. Анан мына могу жерде мынтип оокаттарды сатат. Анан мен өйдөкү жака, жогорку жака, жогорку депутаттарга ишенген ажобуз Садыр Жапаров Нуркожоевичке кайрылуу жасайт элем. Ушул элдердин көйгөйүн түшүп, ушуларды кылдат текшертип, баарыбызды каратып берүүңүздү суранабыз жана өтүнөбүз. Сокулуктун акимин, айыл башын, сотторун бүт текшериш керек, бүт алмаштырыш керек. Антпесе Садыр Жапаров өзү деле билет экен, Сокулукту криминалдар көп, баягы мошенниктер көп. Бул деген чет эле дагы мынакей жер кымбаттап атат. Садыр Жапаров президентибиз, сиз ушу Ак Ордого өзүңүз келип көзөмөл салып бербесеңиз, биякта ызы чуу көп, кан төгүүлөр көп болот, көп болчудой да. Анан бул жеринен чечип бергиле. Кошуналар бири бирин билет да, ким алганын. Биринчи алган адамга чечип бериңиздер, биринчи алган адамга. Балдарды жөндөн жөн эле көчөгө сыздатып, кашатып таштабаңыздар. Калыстык менен, баягы адамгерчилик менен, ыйманы менен жерлерди чечип, карапайым элди колдоп, коргоп, карап бериңиздер. Ал эми өзүн жер ээсимин деп тааныштырган Рустам Назаралиев буга чейин бул жерде «Заря» колхозунун жерлери болгон, кийинчерээк 16 соток жер тилке бул колхоздо иштеген чоң ата, чоң энесине өткөн, учурда бул жерлер алардын бир туугандарына таандык экенин айтып, 2023-жылы тиешелүү документин алган. 23-жылы ноябрда кызыл китеби болгон, решениясы 23-жылы июнда чыккан. Бул жерде биз төрт бир тууганбыз негизичи. Төрт бир туугандыкы общий 16, 15 бирдеме да. Анан анын баарын биз ар ким бирден документ кылып, жер монополиясына ар бирөөбүз бирден өткөрбөйлүк деп, мамама доверенность берип, ишти кылдыра беребиз да. Анткени баарыбыз иштейбиз жумушта. Эми апам пенсионер, ошо сиз жүрө бериңиз деп, доверенность жазып берип койгон болду. Деген менен Бишкектин тегерек четиндеги конуштарда салынган үйлөрдү документтештирүү иштерине аралашып жүргөн активист Мирбек Осмонов бул үй ээсимин деген жарандын өзүнүн үйү мыйзамсыз дейт. Анын айтымында, Ак Ордо 3 конушунун номер 498 контурунда 16 сотук жерге кызыл китеп берилген. Бирок Сокулук райондук комиссиясына мурдагы айыл чарба багытындагы үлүш жер боюнча китепти көрсөтүү аркылуу кызыл китеп алынганы менен андагы көрсөтүлгөн чиймелер таптакыр башканы тастыктап турган жер кагазын көрсөтүүдө. Негизи булар үй салып атканда, могулардын үйүнө квартирага жашаган убактылуу, өзүлөрү үйүн берген, үй салып алгыла деген. Алар убактылуу үй ушул жерге жашап, анан бул үйдү салган. Анан экинчиден, бул өзү мыйзамсыз кызыл китеп чыккан, жер мунапысынын объектисине кирбейт. Бул боюнча ГСУ 2024-жылы иш козгогон, анын да токтому бар бизде. Бир жума мурун да иш козгоп атат, кызыл китеп туура эмес чыккан деп. Себеби жер мунапысы деген эмне? Бул 2021-жылдын декабрь айына чейин курулган үйлөр мыйзамдашат деген. А кызыл китеп чыккан жер 2021-жылдын декабрь айында пустой жер болчу. Булар 2022-жылы үй салып атат, фундамент куруп атат дагы, кызыл китеп алып атат. Бул мыйзамсыз. Мына себеп дегенде, могу кошунасыныкы, мына могул жерде үйдүн орду турат, мына карандаш сыяктуу чийилип, бул мыйзамдуу. А булардыкы мына анда үйдүн орду, фундаменттин орду жок, пустой деп турат. Бишкек архитектурасына байланышсаңар, биз да чалдык кечээ, бул жерде картада бош жер деп турат, бул жерде үй дагы, фундамент дагы жок деди. Демек, мыйзамсыз кызыл китеп берилген. Ошонун баардыгына соттор көз жумган дагы, снос чечимин чыгарып салган. Биз мунун жөн койбойбуз, мындай мыйзамсыздыкка жөн калтырып койбойбуз, аягына чейин мыйзамдуулукту талашабыз. Себеби өзүнө кызыл китеп бул үйдү 2022-жылы салып атса, жер мунапысынын объектиси 2021-жылга чейин деп атса, демек, сноско берген, могу үйлөрдү бузуп аткан адамдын өзүнүн үйү мыйзамсыз, өзүнүн кызыл китеби мыйзамсыз. Өзүнүн да үйүн бузуш керек анда. Ал эми башкы прокуратуранын сот аткаруучулар кызматы Бишкектин четиндеги Ак Ордо конушунда үйү буздурула турган жарандардын нааразычылыгына байланыштуу маалыматы жарыяланды. Анда Бишкектин Ленин райондук соту мыйзамсыз курулуштарды бузуу тууралуу чечим чыгарган. 4-мартта эки тургунга ал чечимди аткаруу сунушу берилген, бирок алар аны аткарган эместиги айтылган. Мындан улам мажбурлап буздуруу тууралуу Ленин райондук ички иштер бөлүмү, Саламаттыкты сактоо министрлиги, Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жана Сокулук райондук электр тармактары кабардар кылынганы айтылды. Экскаватор эмне деди бул? Техника бул кокустан качып атат буяка. Мояк кокусту болбойт, мен. Это сиз. Мен аны кол менен бушайын. Давайте анда мен кол менен бушайын. Кана сиздин работникиңиз? Балдар болуп бас кана. Канча, беш киши? Мы просто не должны так стоять, просто эле ждать. Эми сколько, 12 болду, 10го назначено же. Техникаңыз моякта турган жок. Техника келди, просто кире албай атпадыбы. Кандай кылабыз? Милициялар киреби жокпу? Белгилей кетсек, Бишкектин Ак Ордо конушунун айрым тургундары өткөн жылы октябрда мыйзамсыз курулган деген негизде турак жайларын бузууга эскертүү берилгенине даттанып чыгышкан. Ал тапта Бишкек мэриясы мыйзамсыз курулуштарды бузууну убактылуу токтоткондугун жарыялаган болчу. Ал эми бул жарандардын маселесине жогорку жактан кандай көңүл бурулат, алдыңкы күндөрү да кайрылып көрөбүз. Нурзат Кочумкулова, Майрамбек Абдибилал уулу, «Регион», Бишкек. Кайсы жака?